Акыретке барганда ушул дүйнөнүн кадыры дейт, силердин бириңер колун дарыяга салып, кайра сууруп алгандай дейт. Карап көргүлө, дарыядан колуңар канча суу алып чыкты деди. Мына ушундай, канча бай болсоң дагы, ушунчалык эле кадыры бар. Же ичип кана албайт суусунун, же чыккан сууга кирип сууй албайсың, же колуңа ичкен сууга гүл суу, эчтеке жок деген сөз да. Ал эмес, мынага алып туруп, колуңду салып көр, бисмилла, салып көрдүң, болду. Ушу суу менен эмне кыласың? Же курсагың тоебу, жаңкооң канабы, эмне кыласың? Эчтеке жок да. Ошо дүнүйө ушундай дейт. Деңизде чыпалагын, бир бармагын кузууга салып туруп, кайра алганда канча кайта турган болсо, ушунчалык эле кайтат деди, урматтуу бир тууганым, андан көп эмес. Демек, дүйнөдөгү боло турган окуялар, дүйнөдөгү нерселер салыштырмалуу мына ушундай. Дүнүйө кыска өзү, дүнүйө фания, жок болуп кетүүчү. Акыреттин астында дүнүйө ушундай эле болуп калат деген сөз да.